Ушул самсаларды бекер жеп, курсакты тойгозуп, мына 5000ди алып, халтураны уруп кеткиле, туугандар. Ушул видеону курсактуу самсаны жеп жарып салам дегендерге таратып койгула. Алтынбек деген агабыз шериги менен иштеп, ушул жерде иштетип баштаптыр. Метро Рязанский проспекттин экинчи выходунан чыкканда аябай жакын эле болуп калат. Берекелүү болсун деп, береке деп коюп туратыны ийгилик каалайбыз. Шерик тандоодо да алдашпаптыр деген ойдомун. Буюрса, мына Москва жергесинде көптөгөн самсалардын үстүнөн караган, шагирттерин көптөгөн самсалар койгон жигит экен. 8 жыл стажы бар жигит, Кашкардан болот, өзүбүздүн Кашкар кыштагыданчы. Самсанын баалары 110 рубльден. Буюрса, январдын 15ине чейин ушул арзандатуу уланмакчы. Чайларды бекер кылып берелик дейт. Анан жанагы 12 штук самсаны жарым сааттын ичинде жеген болсоңуздар, жанагы 5000 акчаны алып кетесиздер. Келе бергиле, эртең мененки 8ден 12ге чейин кызмат көргөзмөкчү. Ичине бир кадимки бир 20 адамга чейин адам отуруп жеп кетсе болот. Эко сүйлөп бересиз. Ошо, кыргыз элим, эл журт, келип жеп кеткиле биздин самсаны. Береке деп самса ачтык эле, кудай кааласа, берекелүү болсун деп, береке деп самсаган ачтык. Келип бир дам тартып кетиңиздер. Самса чынында мощный экен. Көрүшкөнчө бөлүшүп койгула. Самса жеп, жакшы, көп көп жеген туугандар көрсүн ушул видеону.